Демек, бейишке кирбей калыштын жолу ошол күйөөгө моюн сунбай койгондо турат. Өзүм билем, сенден сурап отурбайм. Сен кимне, мен ата энем бай, укаларым бай, мен ушундайым бар, башкам бар деп кээ бир эже карындаштар, жаш келиндер күйөөсүн тоготпойт, аны адам катары көрбөйт, тойлоп кетип калат, вечерлеп кетип калат. Мына ушул эң жаман нерсе. Кээ бир адамдар ойлойт, күйөөнү коркутуп алып, күйөөнү кор кылып, күйөөнү башкарып алган болсо, элдер менин кадыры бийик, мени кыйын деп ойлойт экен деп ушинтип ойлоп алышат да. Жок, андай эмес. Аялдын кадыры күйөөнүн кадыры менен көтөрүлөт, күйөөнүн кадыры менен төмөн түшөт. Карап көрсөң, жөнөкөй эле кыз, эч ким урматтабайт деле, жакшы күйөөгө тийсе, ошону менен күйөөнүн кадыры менен анын кадыры көтөрүлүп кете берет. А бирок кандай тыкылдаган кыз да турмушка чыгып калса, кээде күйөө жаман болгон болсо, атай тиленбей, угулбай калып кете берет да. Ошон үчүн эң эстүү аялдар күйөөлөрүн көтөрүшкөн, күйөөлөрүн бийик кылышкан, аны итаат кылган, урматтаган, сыйлаган, ага кадыр барк берип туруп, ошонун кадыр баркы меники деп билген, анан кадыр барктуу болгон. Ошон үчүн кайненелер кыздарына айтканда, күйөөң ук деш керек.